Күндүн орчундуу кабарлары менен эфирде Алтын бешик маалымат программасы, студияда Сылган Махамат кызы, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардан кыскача. Биринчи элдик курултай башталды. Чек ара айылдарында калыбына келтирүү иштери кызуу жүрүп жатат. Жогорку кеңеште республикалык бюджетке тиешелүү мыйзам долбоору кабыл алынды. Бишкектеги Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда президент Садыр Жапаровдун катышуусунда биринчи элдик курултай өз ишин баштады. Ага өлкөнүн бардык облустарынан жана аймактарынан 1000ден ашуун делегат, ошондой эле жогорку кеңештин депутаттары, министрлер кабинетинин мүчөлөрү жана өлкөнүн мамлекеттик органдарынын жетекчилери катышууда. Курултайдын төрагасы болуп Кадыралы Кошалиев шайланды. Белгилей кетсек, делегаттардын эң улуусу коомдук ишмер Кемел Ашыралиев курултайдын убактылуу төрагасы болуп дайындалган. Ашыралиев курултайдын төрагасы жана анын орун басарлары шайланганга чейин жыйынды алып барды. Чүй облусунан делегат болуп келген Саламат Кубандыков элдик курултайдын жооптуу катчысы болуп шайланды. Курултайга шайланган аксакалдар кеңешинин курамында Баткен облусунан Баймурат Бекмуратов, Хайыт Айкыновдор бар. Эске салсак, курултайга жалпысынан 1072 делегат шайланды. Алардын ичинен Баткен облусунан 71 делегат шайланып барган. Курултайдын максаты мамлекет башчысынын эл менен түз байланышуусу. Анда белгиленген аймактардан шайланып келген делегаттар менен пикир алмаша алат. Биринчи элдик курултай 25-26 ноябрга чейин созулат. Тарыхка сары эсеп салсак, калкыбыздын элдик жыйын аркылуу мамлекет куруп, келечекте аныктаган учурлары көп кездешет. Маселен, биздин доорго чейинки 10-кылымда эле Кытай булактарында эскерилген кыргыздар, биздин доорго чейинки 3-кылымда хуннулар менен таймашкан мамлекетибиз, Барсбек Каган жана анын жолун жолдоочулар башында турган 840-жылдан тарта улуу кыргыз дөөлөтү атагына ээ болгон каганатыбыздан тартып, берегидеги Тагай би Мухаммед кыргыздан Ормонхан Ниязбек уулунун тушундагы мамлекеттик түзүлүштөргө чейинки тажрыйбабыз биз сөз кылып жаткан элдик курултайдын айкын күбөсү. Байыркы көчмөн элдеринин жашоо турмушунда элдик курултай мамлекеттүүлүктү, мамлекеттик башкарууну аныктоо, мамлекеттин бүтүндүгүн камсыздоо менен феноменалдык деңгээлге көтөрүлгөн. Биздин ата-бабалар ушул курултай институту аркылуу эл менен бийликти байланыштырып, элди бийликтин чыныгы ээсине айланткан. Андыктан биз анын байыркы уңгусун бузбай, ошол эле маалда заман талабына ылайыктап, калкыбызды олуттуу чечимдерди кабыл алуу иштерине кеңири катыштырууну көздөп жатабыз. Бүгүнкү биринчи элдик курултайыбыздагы элибиздин, мамлекетибиздин өсүп өнүгүүсүнүн жолдорун издеген, жалпы калк акылдашып кеңеше турган улуттук улуу жыйын десем жаңылышпаймын. Демек, элдик курултай институту кыргыз мамлекетин жана коомун чыңдоого, туруктуу өнүгүүсүн колдоого, жашоонун сапатын жакшыртууга, улуттук кызыкчылыктардын айланасында коомду бириктирүүгө көмөктөшөт деп ишенемин. Кыргызстан элин түзгөн коомчулуктун пикирлешүүсүн жүзөгө ашыруу максатын көздөгөн элдик курултай институту өтө орчундуу жана маанилүү мамлекеттик чечимдерди кабыл алууда кеңири коомчулуктун макулдашылган позициясын, чечимдерин карап, жаңы идеяларын өлкө жетекчилигине сунуштайт. Урматтуу биринчи элдик курултайдын делегаттары, Конституциябызда Кыргыз Республикасынын президенти жыл сайын элдик курултай алдында өлкөдөгү жагдайдын абалы, ички жана тышкы саясаттын негизги багыттары жөнүндө жылдык кайрылуу жасайт деп белгиленген. Сиздерди 2 жылдан бери өлкө жетекчилиги тарабынан жасалып жаткан иштер тууралуу кең кесири маалыматты жогорудагы видео роликтен көрдүңүздөр. Эми аны улай олуттуу иш аракеттерибизге учкай токтолуп кетүүгө уруксат этиңиздер. Элдин турмушун жакшыртууга, мамлекетти өнүктүрүүгө багытталган ар бир кадам мамлекеттик бюджетке барып такалгандыктан, биз бийликке келгенден тарта өлкө казынасынын каржысын көбөйтүүгө бар күчүбүздү, аракетибизди жумшап келебиз. Ошондуктан фискалдык саясатты күчөтүп, кирешелерди көбөйтүү мүмкүнчүлүктөрүн издедик, жолун издедик.
Баткендиктер үчүн АКШдан гуманитардык жүктөлгөн учак келди. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министринин басма сөз кызматы билдиргендей, жардам АКШнын Кыргызстандагы элчилиги менен өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ортосундагы эки тараптуу кызматташтыгынын алкагында келди. АКШнын коргоо министрлигинин гуманитардык жүк ташуучу рейсиндеги гум жардамга керебеттер, матрастар, шейшептер жана кышкы кийимдер кирди. Жүк жакынкы күндөрү өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жабыркагандарга бөлүштүрүлөт. Чек ара айылдарында калууна келтирүү иштери кызуу жүрүп жатат. Алсак, Баткен районунун Миңөрүк айылында жалпы 37 үй кайрадан курулуп, учурда алардын алдыңкыларынын чатыры жабылууда. Куруучулар үйлөрдү белгиленген мөөнөттө бүткөрүү аракетин көрүп жатат. Белгилей кетсек, аталган аймакта курулуш иштеринде 50% жергиликтүү жашоочулар иштеп жатат. Темага кененирээк кесиптешим Мингүл Көчөрова токтолот. Абдижалил Таабалдыев Миңөрүк айылынын тургуну. Соңку чек ара окуясында өзүнүн 2 үйү жана баласынын 1 үйү өрттөлгөн. Бүгүнкү күндө мамлекет анын 2 үйүн куруп берип жатат. Учурда үйүнүн биринин дубалын тургузуу аяктап калса, экинчи үйүнүн чатырын жабуу иштери башталганы турат. Курулуш иштерине өзү да кол кабыш кылып, кошумча каражат таап жатканын айтат. Мына сантехнический жагы барбы, электрик жагы барбы, мына башка жагын өзүм бүтүрүп жатам. Ошонун айлыгын берет мага. Şol kançalık kızmat kısam, şonun aylığını tendişik özü beret. Bирок tez bütöt. Özüm sapatlı kılıp, özümdün üyümü, özüm kançalık kömek korsatып tez bütürsem, özüme jakşı. Jakşı kılıp jitat, bar joğu tez ketip jitat. O da kalasa bütüp kalat. Mına bizdin hökümet üzge rahmat, şunçalık bütürüp berip jitat. Tez bütürgönüge, oyağı mana tendişiklerge köz karandı. Kançalık tez бүтүрсө, şonçalık tez meyme kılsa tez бүтөт. Абдижалил Таабалдыев жаңы жылды жаңы үйдө тосуу үмүтү чоң. Ал курулуш материалдары убагында жеткирилип турса, үйлөр айтылган мөөнөттө бүтөт дейт. Ошондой эле алдыда бул үйүндө кыз берип, уулун үйлөндүрүү тилеги бар экенин айтып, кубанычы менен бөлүштү. Кудай кааласа, мисалы жаңы жылда жаңы үйгө келип, тосанчылык менен şu үйлөрдө мисалы үчүн тойлор болсун деп жатабыз. Той кылам Кудай кааласа. Жақсы ниеттерimiz var hem bardığımız. Главное bizde границалар чечилип, такташтырылып, меме кылса бардыгы жакшы болот. Бардык нерселер али алдыда, биздин келечегибиз алдыда, балдарыбыздын келечеги алдыда, биздин мисалы үчүн айылдан тургандары бардыгы ушул жерде, бардыгы ушу өзүбүздүн немебизди өнүктүрөйүк деп жатабыз, кайтып айылыбызды. Эч ким кетейик деген жок, же башкалар таштап кетейик деген жок. Бардыгы мына азыр алдыга карап умтулуп жататыр балдар. Ал эми Миңөрүк айылынын дагы бир тургуну Абдиталип Акматов башка куруучулар менен биргеликте үйүнүн дубалын тургузуп, эми чатырын жабууга даярдык көрүп жатат. Алгач аймакта куруучулар жетишсиз болуп, убакыт өтүп жаткандыктан тамын өз колу менен салууну туура көргөн. Акматов куруу иштери өз нугунда жүрүп жатканын айтып, бирок өлкөдөгү ички саясий кырдаалга тынчсызданып жатканын билдирди. Сесмопоезд куюп атабыз. Ошол кагаздагыдай кылып, усталар билет бардыгыны. Bundan keyin bayağı santexnikası başladı, steyashka. Erten Kuda kalsa ona plitası kelgen plitan töşeyüz, ondan kırışan başlayız Kudaga şükür. Jaman emes. Anda bir ayta turgan jer bayağı da içki sayasatты, kozgo, Batkenanda monday deyçi. Çındığında olardı bizge kereği yok. Bizge anış tınçlık gerek, biz özüne neme etkende korgoyuz. Ona yüzeyazda saltağız Kudaga şükür. Şonlar jagıda Bişkek tınç bolsa, buyakta tınç da. Kereği yok da bayağı sayasatçılar ketsin petsin degençi. Hem Kudaga şükür prezident özge Taşiyipke rahmat. Şunçak Batkenge mani burup, şunçak kızmat kılıp atat. Просто bayağı подножка kılıp karalaganlar вообще тура эмес да. Кайтып колдоса, şu el менен биргеч. Biz şolarga da разылык да. Kudaga kalsa aytkan möөнөткө бүтүрүшкө аракет кылабыз. Batken oblasının gubernatörü geldi bağır çok daylanıp kamkatı tuzlap bağır çoğun taşap ketti. Баткен районунун Миңөрүк айылында жалпы 37 үйдө курулуш иштери жүрүп жатат. Учурда алардын алдыңкыларынын чатыры жабылууда. Айылдагы куруучулардын 50%дан көбүн жергиликтүү жашоочулар түзөт. Алар үйлөрдү белгиленген мөөнөттө бүткөрүү аракетин көрүп жатат. 37 үйдүн фундамент куюлуп бүтүп, бүгүнкү күнү кирпич иши да аяктады. Бүгүнкү күнү 3 үйдө крышасын уруп атат. Сесмопоез 22 үйдө куюлуп атат.
14 үйгө плитасы коюлду. Биз мамлекетке негизден рахмат айтышыбыз керек. Мамлекетибиз элге жакындан жардам берип атат. Биз буга терең ыраазыбыз. Ошол үйдүн эгелери да усталарга жакындан жардам берип, биргеликте кол кагыш кылып, иштешип, ушул өз убагында бүтүрөбүз деген аракеттебиз. Белгилей кетсек, соңку чек ара окуясында 661 турак жай зыянга учурап, 423 толугу менен өрттөлгөн. Мындан улам аларды кайрадан куруу иштери башталган. Бүгүнкү күндө Баткен жана Лейлик райондорунда турак үйлөрдү калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Жай тургундар жаңы тамдарына кирген соң элеттеги социалдык объектилердин курулушу башталат. Миңгүл Көчөрова, Ырыскелди Азамат уулу, Алтын бешик жаңылыктары. 24 ноябрда Жогорку кеңеште республикалык бюджетке тиешелүү мыйзам долбоорлору кабыл алынды. Парламенттин басма сөз кызматы билдиргендей, жыйында Кыргызстандын 2022 жылга республикалык бюджети жана 2023-24 жылдарга болжолуу жөнүндө мыйзамга киргизилип жаткан өзгөртүүлөр жана Кыргызстандын 2023 жылга республикалык бюджети жана 2024-2025 жылдарга пландык мезгили жөнүндөгү мыйзамдын долбоору каралды. Аталган маселелер боюнча Акылбек Жапаров баштаган министрлер кабинетинин мүчөлөрү маалымат берди. Анда бир катар депутаттар аймактарды өнүктүрүүгө, калктын социалдык абалын жакшыртууга, экономиканы алдыга жылдырууга багытталган бир катар сунуш пикирлер айтылды. Жыйынтыгында мыйзам долбоорлоруна добуш берилип, биринчи окууда кабыл алынды. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрликтин түзүмүндөгү билим берүү, театр, оюн, зоок мекемелеринин, клуб, музей, китепкана, маданият үйлөрүнүн кызматкерлерин аттестациядан өтөт. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, аттестациялоо министрликтин 2022 жылдын 21 октябрындагы номер 581 буйругу менен бекитилген жобого ылайык жүргүзүлөт. Аттестациядан өтүү боюнча тийиштүү кызматкерлерге алдын ала маалымдалма берилген. Учурда тиешелүү иш-аракеттер жүрүп жатат. Ысык Көл облусу боюнча 21 автомектеп бар. Облуста атайын түзүлгөн комиссия тарабынан айдоочуларды даярдоо же кайра даярдоо билим мектептердин лицензиялык талаптарына дал келүүсү боюнча текшерүү иштери жүргүзүлүүдө. Текшерүүнүн жүрүшүндө 28 көрсөтмө берилип, ал эми 5 автомектепте лицензиялоо талаптарын бузуу беренесине ылайык айып салынган. Ал эми бир автомектептин ишмердүүлүгү токтотулган. Кененирээк кабарчыбыз айтып берет. Не был включен левый поворотник при перестроении. Жол коопсуздук кызматынын маалыматы боюнча бүгүнкү күндө облустун аймагында 21 автомектеп өздөрүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүшөт. Анын 14-ü жоопкерчилиги чектелген коомдор болсо, ал эми 7 кесиптик лицейлердин жана жогорку окуу жайлардын базаларында ачылгандар. Облуста атайын түзүлгөн комиссия тарабынан айдоочуларды даярдоо же кайра даярдоо билим мекемелердин лицензиялык талаптарына дал келүүсү боюнча текшерүү иштери жүргүзүлүүдө. Май айынан бери текшерип келип, бүгүнкү күндө 5 автошколго 248 час 2 менен 17 миңден протокол түзүлдү. Андан тышкары бир автошколду лицензияга талапка жооп бербеген үчүн башкы башкармалыкка сунуш бердик лицензиясын токтотуу боюнча. Бүгүнкү күндө ушул биздин талап ушул профессионалдык лицейде жана автомектептерде ушул билим деңгээлин көбөйтүп жана жол кырсыгынын болтурбоо негизинде ушундай пландарды уюштуруп жана ушуну ишке ашырмакпыз дайыма. Белгилей кетсек, лицензия айдоочулук мектептерге чексиз мөөнөткө берилет. Эгерде анда көрсөтүлгөн талаптар аткарылбаса, лицензиялар кайра чакыртылышы мүмкүн. Лицензияны жокко чыгарууга атайын педалдар менен жабдылган унаанын жоктугу дагы чоң себеп болушун адистер айтышат. Мындан сырткары автомектептерде плакаттар, биринчи медициналык жардам көрсөтүүчү кушеткалар, жетиштүү педагогикалык кадрлар жана башкалар, ал эми сабактар үчүн керектүү аянтчалар болушу кажет. Биз жылына 120 тегерегинде окуучуларды, курсанттарды окутуп чыгарабыз да. Бул автодромдо туннелдер, косогор, эстакада, железнодорожный переезд, темир жол өткөрмөсү, шлагбаум, змейка, восьмерка, габаритный двориктер,
жана стояночный, парковочный месталардын баардыгы камтылган. Негизи бүт автодромубуз курчалган жана камера менен көзөмөлдөп турабыз. Маалымат боюнча жыл башынан бери Каракол жана Балыкчы шаарларынын Уна мамлекеттик ишканасында экзамен тапшыргандардын саны 25255 түзгөн. Бирок алардын ичинен болгону 5657 курсант экзамен тапшыра алышкан. Тарыхка кайрылсак, мындан туура 1271 жыл мурун Талас облусунун боюнда атлах салгылашуусу болгон. Тарыхчылардын айтымында аталган салгылашуу араб, түрк жана Кытай аскерлеринин ортосунда болуп, адамзат тарыхындагы эң ири 10 салгылашуунун бири катары аталып калган. Согушта Кытай аскерлери жеңилген. Ошол күндөн тарта Орто Азияда ислам цивилизациясынын өнүгүүсүнүн алгачкы кадамы башталган. Аталган тарыхый окуянын бүгүнкү күндөгү мааниси канчалык? Теманы кабарчыбыз улантат. Мындагы тарыхый табылгалар Атлах шаарына таандык. Буларды Кызыл Жылдыз айыбынын тургуну география сабагынын мугалими Зина Сыдыкова чогулткан. Бүгүнкү күндө Зина Сыдыкова ардактуу эс алууда. Анын эмгеги менен чогултулган табылгалар, кумуралар жана башка буюмдар азыр Айылдагы Рахман Бердиев атындагы орто мектебинде жыйналып турат. Мына ошол жерде ушул буюмдарды көрдүм мен. Балбал таштар деп коет эмеспи? Мына ошондой сыяктуу балбал таштарда табылган. Ал эмес биздин эң сонун бир экспонатыбыз азыр Кыргыз академиясында. 5 адамдын аты жазылган. Бир учурда чоң капкадан бир үй бүлөнү жанагы гусеницасы трактордун илип кетип, ачылып калып ошол жерде бир үй бүлөнүн жатканын көргөнбүз. Жалаң топурак айланып калган. Кудай буйруса, бул жерге деле жакшы комплекс курса деп ойлойм. Мындайга канча жылдан бери өкмөттөр деле аракет кылган сабатат да. 751 жылы Атлах шаарынын жанында Кытай менен араб, түрк аскерлеринин ортосунда дүйнөдөгү эң ири салгылашуу болгон. Бул тарыхый окуя Атлах салгылашуусу деп аталып калган. Кийин Казакстандын, Россиянын тарыхчылары келип, Атлах шаары жана салгылашуу болгон аймакты изилдеп кетишкен. Бул боюнча Кеңеш айыбынын тургундары билдиришет. Бу жерге арка жазап, Атлах шаары болгон деп жазып, жон төөнүн үстүнө тетигинде аны көрүнүп турат алыстан. Айырга да арка жазап, ошентип кетишкен сайыз багында. Анан кийин эле сайыздарга таштап улаң болуп калды. Ошомойдон биз бияк бети мүрдү болчу, анан акырында бияк бетине өттүк. Ушу жон төөнүн тегерегине азыр мазар болуп калды. Атлах шаарынын орду азыр Кеңеш айыбынын мазарына айланган. Айланасы курчалган. Мына сиздер бүгүнкү күндө Атлах шаардын дал ордосунда турасыңар. Мына ушул Кеңеш айылынын көрүстөнү мүрдөсү болуп турат. Атлах орто кылымдардагы Борбордук Азиядагы байыркы шаарлардын бири. Ал азыркы Манас районунун Кеңеш айыбындагы Жоон дөбө шаар чалдыбаарынын ордунда болгон. Муну айыл тургуну Миржалал Дадабаев Кара Бура районундагы Жоон дөбө айылы менен алмаштырбоону эскертет. Көп маалыматтардан угуп атабыз. Кара Бура районунун Жоон дөбө айылы ошол айыл Атлах согушунун Талас согушунун эпицентри болгон деген сөз болот. Бул туура эмес. Ошол Талас согушунун эпицентри тур ушул жер болгон. Эмне үчүн Жоон төбө деп кээ бир окумуштууларыбыз аттарынын окшоштугуна маани беришип, адаштырып алышканда, алмаштырып адаштыруунун кажети жок. Атлах салгылашуусу 8-кылымда тагыраагы 751 жылы болгон. Салгылашуу араб, түрк жана Кытай аскерлеринин ортосунда болуп, жыйынтыгында Кытай аскерлери жеңилген. Арабтар менен кытайлардын ортосунда болгон салгылашуу. Булар кытайлар кантип жеңилип калды? 5-күн дегенде кытайларга, арабтарга карлуктар, башкача айтканда кыргыздар кошулуп кеткендиктен кытайларды биз жеңгенбиз. Кыргыздарга эмне берди? Кыргыздарга бул ошол мезгилде ислам динин дагы жайылтууга жол ачылды. Бул биринчиден, экинчиден маданиятты өнүктүрүүгө дагы салымын кошуп калды. Демек бул мен оюмча дүйнөдөгү бир эң чоң согуштардын, эң чоң тарыхый окуянын бири десек болот. Дүйнөлүк тарыхый булактарда бул салгылашуу Талас же болбосо Атлах салгылашуусу деп аталып келет. Бүгүнкү күндө Талас мамлекеттик университетинин тарыхчылары Атлах салгылашуусу боюнча изилдөө иштерин тереңдетүүнүн аракетинде.
атлак салгашуусунун дагы бир жолу кайталап кетким келет. Учурда биз өзүбүздүн тарых катары кайрып алуунун дагы бирден бир максаты катары иликтеп изилдеп жатабыз. Президентибиздин дагы маалыматы бар. Себеп дегенде бул мына мен азыр кармап турган китепте өзүбүздүн баш сөзүндө куттуктоо иретинде ошо президентибиз Садыр Жапаровдун дагы куттуктоо сөзү дагы ушул жака түшүрүлгөн китепке. Себеп дегенде бул тарыхты сыйлаган эл өсөт дегендей эле учурда атлак салгышуунун маанилиги абдан зор десек болот. Бүгүн тарыхчылар изилдөө иштерин улантып, Манас районунун Кызыл Жылдыз кеңеш айылдарында жашаган көптү билген айыл тургундары менен жолугушту. Белгилей кетсек, эртең Талас мамлекеттик университетинин тарыхчылары атлак салгылашуусу боюнча облустук деңгээлде тегерек стол өткөрүшөт. Бүгүнкү күн мына ушундай кабарлар менен коштолду. Биздин жаңылыктардын толук чыгарылышын Баткен телеканалынын социалдык баракчаларынан көрө аласыздар. Мен сиздер менен коштошом. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча аман туруңуздар.